Дина, кандайсың? Эмне болду сага? Жүрү, класска кирели. Эмнеге маанайың жок? Эч нерсе. И, эмне болду сага? Силерге жакшы, ата энеңер жаныңарда, силерди сүйүп эркелейт. И, эмне мындай дейсиң? Сенин дагы ата энең жаныңда болбосо, тайэжең дайыма сени менен го. Ошондойго, бирок менин да ата энем болсо, менин алдымда бактылуу жашасак дейм. И, сен ага капаланба. Эже келе жатат. Саламатсызбы, эжекей? Саламатчылык. Эмнеге турасыңар, кыздар? Сабак башталганы калды. Макул, азыр киребиз. Эртең ата энелер чогулушун болорун билесиңер да. Ооба. Ата энеңер кечикпей келишсин. Макул. Эже, мен сизге бир нерсени айтайын дедим эле. Макул, айта бер. Менин ата энем Россияда, мындан кабарыңыз бар. Ал эми мен тайэжемдикинде жашаймын. Тайэжем жакшы, бирок Айта бер. жездем экөө менин артымдан көп жаңжалдашат. Тайэжем билдирбешке аракет кылат, бирок мен ошого тайэжем да же ата эжем чогулушка келе алышпайт. Сен капа болбогун, тайэжең менен мен сүйлөшөйүн. Ата энең да сени жакшы көрөрүн ар дайым айтып турушат. Макул. Эй, кыздар, кечээ күнү мен ата энем менен сүйлөштүм. Алар мени аябай жакшы көрөт экен. Алар мен үчүн иштеп жатат экен.